Какканын бир көрүп коеюнчу. Ошко келсең, ушундай тамактары да берекелүү. Көрдүңүздөрбү? Культурный отуруп алып, бака шака отуруп алып тамактана беребиз. Ош шаары ушунчалык берекелүү. Ассаламу алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Ордолуу Ош шаарынан, Жапалак унаа базарынан жалпыңыздарга салам айтабыз. Аке, өтүп кетели, акчы. Так, туугандар, көңүл буруңуздар. Ош шаарынан срочно ушул Daewoo Nexia автоунаасы сатууга коюлуп атат. Азыр машина боюнча мен сиздерге жакшылап көргөзүп берейин. Анан баасы боюнча сөзсүз түрдө айтабыз. Базар баасынан кыйла ылдый коюлду. Так, чыгарылган жылы 2004, кыймылдаткычтын көлөмү 1.5 механика. Расходу 7-8 литр, телефон номери 0555 35 95 49. Так, серебристый, көрүп турасыздар, алды жагы жасай турган жерлери деле жок. Эми акчасына жараша, туугандар, анча мынча момундай лактары өчүп калган жерлери бар, бирок технический состояниясы аябай жакшы деп атат. Анан машинени по факту көрөсүздөр дагы, жолугуп сүйлөшүп көрө бересиздер. 06 ошский учет. Так, эми ички салон боюнча бир сыйра көргөзөйүн. Так, мен сиздерге по факту көргөзүш үчүн момундай кемчиликтерин айтайын, туугандар. Эми акчасына жараша баасыны тарс эле айтып коеюн. 170 миң сурап атат. Жакшы соода кылсаңыздар, түшүп берет экен. Караңыздарчы, бул берекенин баары ушу пробкада. Не дедиңиз, ака? Дейт. Так, машинанын ички салону боюнча эми сиздерге көргөзүп өтөйүн бир катардан. Так, механикалык айнек көтөргүч. Бул жерде ички салонун көрдүңүздөр, туугандар. Сырты Nexia 2 болуп жасалган. Негизи Nexia 1, туугандар. Подлокотниктер коюлган. Ички состояниясы жакшы. Азыр мотор жагында бир сыйра. Мотор жагын ачың, тууган. Капот жагыны. Нуркейже. Нуркейже. Багажды ачып кое бериң. Азыр жакшылап көргөзүп беребиз. Машина сатылып атат, ака. Азыр мотор жылы 2004 экен. Азыр мотор жагын көрсөтөбүз. Жасай турган нелери бар? Эч нерсеси. Только айдаш керек. Только айдаш. Только айдаш керек дейт, туугандар. Так, май сай чыккан жерлери могу крышасынан гана аз маз могу эмесинен көрүнүп турат эми. Ушул гана минусу бар экен. А так только айдаш керек дейт. Так. Телефон номери дагы бир сыйра кайталап коеюн: 0555 35 95 49. Багажный отсек боюнча дагы көргөзүп өтөйлү. Могу бамперлер, фаралар бул бүт Nexia 2ден коюлган, туугандар. Могу заводской меткалары бар жогу ордунда. Мына жактары дагы. Өзүнүн крышкасы мыногу. Nexia 1дин жүргүзүп кой. Так. Запаскалары бар жогу ордунда. Вообще түтөбөйт. 1 грамм түтөбөйт экен. 1 грамм түтөбөйт. Көрө бересиздер, буюрса машина Ошто болот, а? Машина Ош шаарында болот, туугандар. Бүгүн базарга киргенге орун жок, мындай көчөгө эле коюп койгон, срочно сатыш керек деп атат. Эгерде кимде ким издеп жүргөн болсо, по факту телефон номерге связьга чыгыңыздар. Машинени бүгүн көрүңүздөр. Кимге насип кылган болсо, алат. Өтө шашылыш түрдө экен. Мына ушундай, туугандар. Бизден ыраазы болосуздар. Келерки видеого чейин сак саламатта туруңуздар. Ийгилик барыңыздарга.